Кызыл Туудан 4,5 сотоктон көбүрөөк болгон участок 16 000 долларга сатылат. Дагы реальный клиенттер менен соодалашуу, сүйлөшүү болот. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда ээсинин тели деп жазылып турат. Сатылуучу участок Кызыл Тууда жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Южный магистраль жана Барпа Алкулов көчөнүн кесилишиндеги круговойдон, туугандар, батышка карай жүрөсүздөр. Күнтуу, Токпай, андан кийин Кызыл Туу. Кызыл Туунун центральный көчөсү менен өйдө карай түз жүрүп барсаңыздар, сол жакта Исмаил деген жазуу, ошонун жанында участогубуз жайгашкан. Анан бул тараптан, туугандар, Машине базар тараптан мындайынан, Маловодная менен мындайынан келсеңиздер деле болот. Жанагы центральный көчө менен келе бересиздер, туугандар. Келе атсаңыздар, сол жакта «Кош келиңиздер, Исмаил айылына» деген жазуу бар. Ошол жерге жетпей эле бул көчө менен кирип туруп, өйдөрөөк жүрсөңүздөр, могу жерде катардагы экинчи участок сатылуучу участок болуп калат. Анан ушул эле жолдон жүргөн автобус бар, туугандар. Исмаил деген жана жазуудан, туугандар, киресиздер. Кирип, бир аз жолду өйдөрөөк мындайынан келсеңиздер, мына бул жерде участогубуз жайгашкан. Так, аянты, туугандар, 4,5 сотоктон көбүрөөк, 4,64 экен, 4,64. Батыш чек ара мынакей могу жерден болуп калат. Көчө тарап 17 метр. Анан участоктун чыгыш тарап узун тарабы 30 метр жана батыш тарап узун тарабы 24-кө 6, 24,5 метрден көбүрөөк. Түндүк тарабы тең 17 метр, түштүк тарабы тең 17 метр, туугандар. Жалпысынан 4,64 болуп калат экен аянты. Бул жагы мынакей жолу. Анан кызыл китеби, купли продажа деген, техпаспорт деген документтер баары ээсинин колунда экен. Аны келгенде ээси менен биргеликте көрсөңүздөр болот. Ошондо могу жактан 17 метр бери, 17 метр бери карай жүрөт. Анан дагы эмне маалымат? Кызыл Тууда мектеп бар, туугандар, бала бакча, мечиттер бар. Ош базарга чейинки автобус мына могу Исмаил деген жазуунун жанынан жүрөт. Түз Ош базарга чейин автобус жүрөт, туугандар. Кошуналар, мынакей райондун көрүнүшү. Участок түз тегиз болгон, мынакей участок. Дагы эмне маалыматы кааласаңыздар, мына аркы төрүнөн кааласаңыздар, бул төрүнөн курулушуңузду кыла берсеңиздер болот экен. Андан ары баасы болсо бул участоктун 16 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0990 325 625, 0990 325 625. Экинчи номери 508 325 625, туугандар. Анан айта кетчү нерсе, мына аркы жолго чейин бул участоктон ары жагында дагы бир участок бар. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.